Дагы бир сонун ыкмалардын бири, эгер жыгылып калсаңыз, чек ара ыкмасы. Бул сонун ыкма Радислав Гандапас өзүнүн видеолорунун биринде сонун айтып берген. Дзот, мына элестетиңиз, сиз солдатсыз, биз солдатпыз баарыбыз. Дзот бар, Дзот дегенди билесиз. Бул атайын башня болот, эч жеринен бүт жагы тосулган болот, ошол жерде пулеметтер болот. Ал жерден өтүү өтө кыйын. Пулеметтер көптөгөн адамдарды бир паста өлтүрүп салат. Эмне кылат солдаттар? Алгач Дзоттон алысыраак жерге окоп казып, ошол жерге ээлеп алышат, ошол жерге даярдык бүт материал керектүү курал жарактарды баарын даярдап коюшат. Анан акырындык менен алдыга жыла баштайт. Алдыга жылып барып, дагы жакыныраак жерден дагы окоп казып, дагы ошол жерде ээлеп алышат. Акырындык менен дагы жакыныраак жерге окоп казып, ошол жерде ээлеп алышат. Анан ошол жакыныраак жерден барып, Дзотко атака кыла баштайт. Кокус Дзот жактан колдоо көп келип, армия көбөйүп кетсе, Дзотко колдоо келип, анда армиянын күчү жетпей калат дагы, ал чегинүү керек болот. Чегинүү керек болгондо алгач жакын окопко чегинет, эгерде ал жерде да күчү жетпей калса, экинчи окопко чегинет. Ал жерде да күчү жетпей калса, Дзоттон такыр алыс болгон үчүнчү окопко келип алышат. Анан тиги армияны кырып акырындык менен кайра алдыга жыла баштайт. Мына чек ара, ушул чек аралар боюнча сиз жылып кокус утулуп калсаңыз, кайра арка чегинип туруп, кайра алдыга күчтөп туруп, кайра алдыга карай бассаңыз болот экен, алдыга карай күрөшсөңүз болот экен. Биздин максат койгон учурда дагы, эрк колдонуу учурунда дагы ушул ыкманы колдонсоңуз болот экен. Бул кандайча? Мисалы үчүн сиз арыктайм деп өзүңүзгө 4-5 кг бир айда арыктайм деп план койдуңуз, бирок той топурлар көбөйүп кетти. Эмне болот? Тескерисинче сиз салмак кошо баштадыңыз. Болду, мен тойлор топурлар көп болот экен, мен арыктай албай окшойм, туура тамактанууга өтө албайт окшойм деген ойго келишиңиз мүмкүн. Бирок анын ордуна тескерисинче кайра мурункудай туура тамактанууга өтүп, тойлор топурлар бүткөндөн кийин кайра 1 кг таштоого аракет кылып баштасаңыз болот экен. 1 кгды жеңгенден кийин 2 кг план коесуз. Ошондо отуруп, 1 айда болбосо да 2 айда сиз 4-5 кг таштаган болосуз. Акыры таштадыңыз да, бирок 2 айда эле зуулдап учуп өтүп кетет. Эгерде туура тамактануу жолун өздөштүрбөсөңүз, ошону адат кылбасаңыз, и так эле өтүп кетет. Ансыз деле өтүп кетет. 1 жыл убакыт деле созулуп өтүп кетет, туурабы? Зато сиз ден соолугуңузга зыян келтирбестен, диетага отурбастан, аз тамак жебестен, керектүү витамин жана башкаларды жеп отуруп арыктап атасыз. Туура тамактануу ошого үйрөтөт. Адам чакырууда күнүнө 3-5 адам чакырбай калдыңыз дейли, чакырам деп атып. Иштериңиз көп кетти, кайрадан 1-2 адам чакыра баштайсыз. Акырындык менен аны өздөштүрүп алгандан кийин кайрадан 3-5 киши чакыра баштайсыз. Өзүңүздүн планыңызды чоңойтуп. 3000 балга чыктыңыз дейли, 3000 балга чыккандан кийин 2000 балга түшүп кеттиңиз дейли. Мисалы үчүн убактылуу иштериңиз көбөйүп кетип, адамдарыңыз менен иштей албай түшүп кеттиңиз дейли. Эмне кыласыз? Мына менин директорлордун бири ушундай болду. Эми эмне кыласыз? Кайрадан 3000-4000 балды кайра план коюп алып, кайра умтула бересиз. Эч убакта кайгырбаңыз. Бул нормалдуу көрүнүш. Стабилдүү директор болуу үчүн алгач стабилдүү эмес директор жолуна өтүш керек. Мен да ошол жолду өткөм. Башында стабилдүү директор боло албай эле кыйналат элек, бир түшүп кетип кайра өсүп, бир түшүп кетип кайра өсөт элек. Кийин Рубин директор болдук. Рубин директор деген 4 директор өсүп чыкты. Ошол директорлерде стабилдүү болуш үчүн убакыт керек болду. Ошолорго кандайдыр бир убакыт иче агаларга жардам берип отуруп, анан стабилдүү Рубин директор болуп калдык. Кооз газон болуу үчүн бул боюнча сонун окуя бар. Бир коңшу экинчи коңшунун дайым газонун көрүп суктанат экен, сурайт экен. Кантип ушундай сонун газон кыласыз деп сурасат экен. Эмне кыласыз ошон үчүн десе, мен ар 2-3 күн сайын болгону аппаратымды алып газонду кыркып турам дейт экен. Мына ушул эле экен. Газон кооз болуш үчүн ар 2-3 күн сайын кыркып туруш керек экен. Ошондо гана газон кооз тыккан жакына калып турат. 2-3 күн сайын кыркпасак, ал апсайып ар жака өсүп, туура эмес өсүп, страшный көрүнүп калат экен. Кооз чаач болуш үчүн, сонун прическа, сонун стиль болуш үчүн жууп, тарап, кыркып туруш керек аны. Туурабы? Кыркпай койсок да чачыбыз эмне болот? Гүлдөй баштайт. Мына нормалдуу көрүнүш экен. Ошол себептен мына кайсы гана иш болбосун, жасабай калсак жаман болуп кетсе, кайра өзүбүздү колубузга алабыз дагы, кайрадан жасай баштайт экенбиз. Ошентип отуруп, адаттар кайра өзүнө келе баштайт экен. Өзгөрүү бир күндө болбойт, дайым эсиңизде болсун. Өзгөрүү бир нече күндө болот, бир нече айда болот. Акырындык менен болот экен. Ошол себептен өзүңүздү колуңузга алып, жасай бересиз, кийин адат болуп калгандан кийин оңой жасап каласыз. Дагы бир сонун эрежелердин бири, кандай гана профессия болбош үчүн, ошол профессияны өздөштүрүү үчүн сизге дайым 10 000 саат керек болот экен. 10 000 саат ошол темада иштеш керек болот экен. 10 000 саат ошол теманы окуп, практикада колдонуш керек болот экен. Ишти үйрөнүп алгыча ушинтет экенбиз. Бирок мына жасап атабыз, мына арыкташ болобу, бизнес болобу, кандай гана иш болбосун, же бир кесип болобу. Мына ошентип жасай береткес, акыры ошол профессияны жакшы түшүнүп, жакшы оңой жасап калат экенсиз ошол ишти. Бирок мындай жолду басып өтүш керек болот. 1000 саат иштегенден кийин сизде тоскоолдуктар, кыйынчылыктар, проблемалар боло баштайт.
ошол проблемаларга моюн сунуп, бул иш кыйын окшойт деп мотивацияңыз түшө баштайт. Ошол мезгилде таштап койбошуңуз керек болот. Дисциплинаны ошол жерде иштетишиңиз керек болот. Профессионалдуулук жолунда болуп аткан болосуз, бирок профессионал боло албайсыз эч убакта 10 000 саат менен. Бирок профессияны жакшы өздөштүрүп, орточо деңгээлде жасай турган болуп каласыз. Ошол деңгээлге чыгуу үчүн өзүңүздү мажбур кылып жасап турушуңуз керек болот. Натыйжа болбой атса дагы. Күмөн саноолор болот. Колуман келбей, мен чындап эле жасай албайм деп. Ошол мезгилде стоп баскычка туура келесиз. Кимдир бирөө таштап кылбай коет. Кимдир бирөө биздин системага кошулуп, биз менен бирге болуп отуруп, өзүн жеңип отуруп, наставник менен сүйлөшүп отуруп, эрк күчүн колдонуп отуруп, акыры жеңе баштайт. Анан 10 000 саат өтөт. 10 000 саат өткөндөн кийин ал өз ишин сонун кылып калат, натыйжалар пайда болот. 10 000 саат иштеген адамда сөзсүз натыйжалар болот. Азбы кичине болот сөзсүз. Анан өзүнө ишеним пайда болот. Бирок сиз 10 000 саатта эч убакта күчтүү мастер, өзүнүн ишин сонун билген адам боло албайсыз. Өтө күчтүү профессионалда боло албайсыз. Бирок жакшы орточо профессионалдардын катарына кошула аласыз. Эмне кыласыз? Мындан ары өнүгүүдү дагы улантасыз. Дагы 10 000 саат иштеш керек болот. Бул мезгилде эми ювелирдик билим алуу керек болот. Башында 10 000 саат сиз иштегиче сиз көп маалыматты толук кабыл ала албайсыз, толук колдоно албайсыз. Анткени бул маалымат көпчүлүгү сиз үчүн жаңы болот. Бирок 10 000 саат өткөндөн кийин, мына бир стоп баскычты өткөндөн кийин, сиз жеңип өткөндөн кийин сизге ювелирдик билим алуу өтө керек болот. Мурунку жакшы түшүнбөгөн нерселерди, чала жаманыраак жасап аткан нерселерди сиз конференция, сабактар, наставник менен сүйлөшүп, коллегалар менен сүйлөшүп отуруп, ошол жасаган ишиңизди дагы мындан да мыкты жасашка үйрөнө баштайт экенсиз. Мурункудан башкача көңүл менен, башкача көңүл коюп жасай баштаган болосуз. Ошол мезгилде токтоп калбоо керек, дагы 10 000 саатты иштеп коюш керек болот экен. Ошол мезгилде жөн гана үйрөнбөстөн, башында жөн гана үйрөнүп жасашыңыз керек болсо, бара-бара анализ кылып, текшерип, туура эмеспи маалымат, иштейби иштебейби ошолорду текшерип, практикада текшерип, анан кийин гана кылышыңыз керек болот экен. Каталарды оңдоп, улам жакшыртып турушуңуз керек болот. Башында өз алдынча оңдой албашыңыз мүмкүн. Биринчи стоп баскычка чейин, Андан ары сиз ошол каталарыңызды оңдоо жөндөмү пайда боло баштайт экен. Анан ошентип иштеп отуруп гана 10 000 саат анан кийин мастер болот экенсиз. Өзүңүздүн ишиңизди сонун күчтүү жасаган адамдардын катарына кошулуп калат экенсиз. Жана ошого жараша натыйжаңыз дагы чоң боло баштайт экен. Эми өзүңүз жалгыз эркти кармоо өтө кыйын. Ошол эсиңизде болсун. Ошол себептен системага кошулуңуз. Мисалы үчүн сиз өз алдынча машыгып, күндө отжимание жасайм, чуркайм десеңиз, өз алдынча жасабашыңыз мүмкүн, эркиңиз жетпей калышы мүмкүн. Ал эми эгерде сиз фитнеске жазылып 2 000 сом же 3 000 сом берип, көп адам машыккан жерге барсаңыз, сиз ошол жерде оңой машыгасыз, жана инструктор бар жерде сиз оңой машыгасыз, оңой каласыз. Эркти колдонуу оңой болот бул жерде. Ал эми өзүңүз жалгыз болсоңуз, эркти колдонуу өтө кыйын болот, жана аны кармап туруу кыйын болот. Ошол себептен сиз системаны колдонуңуз. Системада жасоо оңой экен. Коллегалар менен жолугушуулар бул системага кирет. Офиске келип туруу, вебинар, видеолорду көрүп туруу, онлайн сабактарга катышып туруу, бул дагы система. Компаниянын, команданын ар кандай марекелерине катышып туруу, бул дагы система. Ийгилик жөнүндө китептер, ийгилик жөнүндө видеолор, ийгилик жөнүндө семинарлар, булар дагы сиздин дайым мотивацияңызды жана эркиңизди кармап турат экен. Тренингдер жана презентациялар дагы сизди система катары кармап турат экен. Наставник менен жолугушуулар, коллега менен поездка, саякаттар. Чаттагы фабилик группалары. Булар дагы сизди системада кармап, көңүлүңүздү бизнеске коюп турганы жардам берет экен. Дайым системада болсоңуз оңой болот экен. Системадан чыгып кетсеңиз, өзүңүз жалгыз иштесеңиз, эч кандай сабактарга катышпай, мен билем уже дей баштасаңыз, анда сиз өзүңүздүн эркиңизди жогото баштайт экенсиз, өзүңүз башкаруу өтө кыйын боло баштайт экен. Жана мотивацияңыз да бара-бара түшө баштайт экен. Бул бизнеске көңүлүңүз азая баштайт экен дагы, сиз ийгиликке жете албай калат экенсиз. Эмнеге кээ бир иштерди билебиз, бирок кылбайбыз. Муну билем, муну тигини билем деп мактангандар көп, Бирок бул башка нерсе экен. Мен иштеп көрдүм, бирок эч кыла албай койдум дегендер болот. Мен видеолорду көрүп атам, бирок баштай албай атам дегендер болот. Ошол себептен билген жана жасаган бул эки башка нерсе экен. Такыр эки башка нерсе. Мисалы үчүн, мен билем кантип помидорду карашты дегендер болот. Аха, жакшы, огородуңда помидор эгип канча түшүм көрө алдың десек, көпчүлүк адам билет, бирок жасап көргөн эмес, Билген менен жасаган эки башка нерсе экен, Ошону жасап атып көргөн видеолор башкача кабыл алынат, ошону жасап атып окуган китептер башкача кабыл алынат, жана башкача үйрөнүлөт, Ал эми жөн гана окуганда, ал үстүртөн гана ушундай бар экен да деген бойдон калат, бирок практикадан жасай албайбыз. Ошол себептен дайым эсиңизде болсун, биздин бизнесте жана башка жерде билгениңиз үчүн акча төлөнбөйт эч жерде. Кылганыңыз үчүн, натыйжа жасаганыңыз үчүн төлөнөт.
помидорду мен билем деп коюп жүрө берсеңиз, сизге эч ким колуңуздан помидор сатып албайт, жана сизге акча түшпөйт. Ал эми сиз помидорду өстүрүп, багып, көп түшүм көрүштү билсеңиз, сиз помидордун жардамы менен акча таба аласыз. Күндө маанилүү иштерди жасоону адат кылып алуу керек экен. Ошондо гана чыныгы жөндөмдөр пайда болот экен. Билген менен жасаган эки башка дегенибиз, билген менен жөндөмдөр же навыктар. Бул эки башка нерсе. Жөндөмдөр практикада жасап отуруп пайда болот экен. Ал эми билген бир окуп калганда, бир видеону көрүп калганда пайда болот экен. Бул эки башка нерсе экен. Жөндөмдөр, навыктар сизди акыры аягы натыйжага алып келет. Билгениңиз эч качан натыйжага алып келбейт экен. Ошол себептен сиз билем деп жүрө бербеңиз, бул сабактарды сөзсүз түрдө практикада жасаңыз. Жасай баштаганыңызда адат пайда боло баштайт, ошондо гана эркиңиз күчөп дагы өнүгө баштайт. Эркти эмнелер машыктырат, эмнелер күчөтөт? Спорт менен машыгуу, оор жумуштар жана медитация. Ушул үчөөсүндө тең сиз өзүңүздү мажбурлап жасашыңыз керек болот, жана бир ишке өзүңүздүн көңүлүңүздүн баарын коюшуңуз керек болот. Мына ар жылы жазында биз огород казабыз, ошол мезгилде өзүбүздү мажбурлап атып казабыз. Анан акыры аягы сонун натыйжага келгенде, жакшы, наконец бүттүм деп өзүбүзгө ыраазы болобуз, жана биз өзүбүзгө ишенимибиз көбөйөт. Медитацияда дал ошондой экен, башка иштерге алаксыбастан бир нерсени ойлоп, же эч нерсени ойлобой отуруу бул медитация. Ушул үчөөнү тең жасасаңыз, сизде дайым эркиңиз күчтүү болот. Эгерде буга чейин жасап жүргөн болсоңуз, анда мындан да сонун, демек сиздин эркиңиз өнүктүрүлүп, машыктырылып калган болот. Ал эми муну буга чейин жасабасаңыз, же дагы мындан кийин да жасабасаңыз, эч кайгырбаңыз. Сиз ушул иште өзүңүздү мажбурлап отуруп, эркиңизди күчөтүп алсаңыз болот экен. Эми бул ошол сабактарды көрүп өзүңүздү өнүктүрүңүз. Бул ийгилик жаратуу жолдору. Бул боюнча айтып кеттим. Эмнеге сиз лидер эмессиз деген сабакта көрүп чыгыңыз. Өзүңүздүн үстүңүздөн иштеп отуруп, өзүңүздү лидер катары өнүктүрүп отуруп гана ийгиликке жете аласыз. Ошол себептен бул сабактарды дагы өздөштүрүңүз, өзүңүздүн эркиңизди өнүктүргөнчө. Мотивация боюнча сабактарды сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз. Бул дагы сиздин ийгиликке жетүүңүзгө чоң салым кошот. Ийгилик жолунда сынып калбаш үчүн жана ийгилик жолунда жаңылардын жолу деген сабакты көрүп чыгыңыз. Бул өзүңүздү башкарууга дагы жакшы жол көрсөтөт. Эмнеге досторубуз жана айлана чөйрөбүз ийгиликке жетүүбүзгө каршылык көрсөтөт деп биздин окружение, биздин айлана чөйрө жөнүндө сонун сабакты көрүп кетиңиз. Өзүбүздүн убактыбызды туура пайдалануу жана убакыт жетишпей атса эмне кылсак болот? Кайсыл учурда биз убакытты туура эмес пайдаланып аткан болобуз? Ошону түшүнүп алыш үчүн ушул видеону көрүп чыгыңыз. Дагы бир сонун сабактардын бири, ушул эркти эмне максатта колдонууну билиш үчүн, түшүнүш үчүн сиз кыялдарды орундатуу сабагын көрүп чыгыңыз, жана ушуну практикада өздөштүрүп алып колдонуңуз. Бул сабактардын баары тең эле эсиңизде болсун, булар кино эмес, булар практикалык сабактар. Ошол себептен блокнот жана ручканы алып алып, анан кийин гана көрүңүз, жана ошону дайым конспект жасап, ошону практикада колдонууга аракет кылыңыз. Эсиңизде болсо, жана биз айтып кеттик, билим үчүн акча төлөнбөйт, жасаганыңыз үчүн гана төлөнөт. Жөн гана жасаганыңыз үчүн эмес, натыйжалуу, эффективдүү жасаганыңыз үчүн гана төлөнөт. Биз айткан видеолордо сизди биз эффективдүү натыйжа алып келүүчү жолдорун үйрөтөбүз. Ошол видеодо айтылган нерселерди көбүрөөк жасаганга аракет кылыңыз. Анда эмесе сизге эркиңиздин дайым күчөп туруусун каалайбыз, жана укмуш сонун натыйжаларды каалап кетебиз.